Намаз окушулук үчүн намаздын өзүнүн дагы шарттары бар, фарздары бар. Намазды жөн эле окуй бербейсиң. Намазда өз болгон фарздары: даратың болуш керек, дарат менен таза, сатыр аврат, уят жерлериң жабышлыгы парз болгон жерлерди жаап туруп окуйсуң. Сенин кийимиң таза болуш керек, окуган жериң таза болуш керек жана кыбыланы карап намаз окуйсуң. Ушул намаздан илгерки шарттары ушул. Намаз окуганда биз ушундай намазды ниет кылабыз. Бул намаз биздин мойнубузга жүктөлгөн милдетибиз, кызматыбыз. Эң улуу кызмат, биздин пенденин кызматы намаз деп. Аллах субхана таала биздин намазыбызга муктаж эмес. Бул намаз өзүбүз үчүн бизге милдет кылган. Биз ошол намазды аткарышыбыз керек. Ушул намаз аркылуу биз Алла таалага жакын болобуз. Канча намазды көп окусаң, сен Алла таалага жакын болосуң. Бул намаз ушундай бир улуу ибадат. Энди намаз окубаган адамдар, намаз окуйн десе, оору сыркоо болуп калды. Ар баяндарда айтабыз: орозону ден соолук болсо, закатты мал болсо, малың болсо, хажга мүмкүнчүлүгүң болсо, фарз болот. Бирок намаздын фарздыгы ушундай: тура албай калсаң, отуруп оку дейт. Отуруп окуй албай калсаң, тура албай калсаң, башың менен ишарат кылып окугун дейт. Башың жерге койбой, кичине эңкейип, рүкү кылып, сажда кылып. Акыры анандай болбой калсаң, жатып калсаң, башың менен намаз оку дейт. Мына, башың менен намаз оку дейт. Качан башыңдан кымдабай калганда, сен намазыңды өз убактынан кечиктиргин дейт. Энди ушунчалык зарыл намаз ушунчалык болсо, фарздыгынын мунун ошого жараша даражасы хам бар. Бир адам зекет берип атса, кубалык бере албайсың мусулман экен деп. Бир адам тавап кылып жүрсө хажда, бул мусулман деп кубалык беришиликке сенин кубалыгың өтпөйт. Орозо туттум десе, сен анын бул орозо экен, бул мусулман экен, бул кубалыгы бере албайсың. Бир адам башын саждага коюп намаз окуп атса, буга толук кубалык бересиң, бул адам мусулман экен, намазын окуп атат деп. Бул намаз ушунчалык.